Негана күндү көрбөдүм мен. Официантче улгайган адамдарга кам көрүүчү болуп иштейсиң деген сөзгө алданып, Туркияга сексуалдык кулчулукка сатылган айым Ош облусунун Карасуу районунун тургуну. Ортомчулар анын социалдык оор абалынан пайдаланып, түрк жаранына 5000 долларга сатып жиберишкен. Туркияда ал 3 ай бою сексуалдык кулчулукта жашап, ал жерден качып келген. Келери менен аны алдап саткан таанышын үстүнөн арыз жазып, милицияга кайрылган. 1 ай 15 күн ошол жерде иштетти. Сойкул кылып. Мага ошонун акты канчасы бар экен? Чыгарбайт. Кирет чыгам ачка. Ал жерде суу ичип кеткен. Крантын суусун ичип отурдум. Өздөрү таза суу. Эч нерсе жок тамагыма. Кылмышка шектүү катары Ош шаарынын 41 жаштагы тургуну Айнура Мамытова кармалган. Туркиядагы аты Азиза. Жабырлануучу ал буга чейинде адам сатып жүргөнүн айтат. Арызына көрсөтүлгөн доматка ылайык Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 124-чү беренеси менен адам сатуу беренеси негизинде кылмыш иши козголуп, ал 22 ноябрда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармалып жайына киргизилген. Бирок кечээ күнү Ош шаардык соту тарабынан анын баш чарбоо чарасы каралып, 48 сааттан соң ал эркиндикке кое берилди. Жабырлануучу соттун бул чечими мыйзамсыз экенин билдирет. Анын айтуусунда Айнура Мамытованы Ош шаардык соту 16 жаштагы кызын кароого үйдө эч кимиси жок деген негиз менен кое берилгени адилетсиз. Бул жазасын албай мен арызданып жардам сурап келсем чыгарып коюшуптур. Мага ошондор канчасы аякта бар. Бул чыгара берсе булар катып болсуңдар. Соңку жылдары сексуалдык кулчулукка сатылган кыз келиндерибиздин саны көбөйгөн. Серепчилер муну Кыргызстан транзиттик өлкө болгондугуна байланыштырышат. Бир чети Кыргызстан аркылуу чет өлкөгө чыгуу оңой. Ошондуктан кошуна мамлекеттерден сатылган адамдар да Кыргызстан аркылуу четке жөнөтүлөт. Бирок действительно мурунку жылдары эмгек кулчулукка сатылган адамдар көп катталчу. Бул эми биздин өзүбүз эле ошо СНГ мамлекеттерине кеткен адамдарыбыз. Ал эми сексуалдык кулчулукка көбүнчө мына ушул Араб Эмираттарына же Турция мамлекетине ошол жакка кеткен кыз келиндерибиз туш келип калчу. Чет өлкөгө чыгарда миграция кызматына кайрылууну адистер эскертишет. Ал эми чет мамлекетке жумушка чакыруу жеке тараптардын атайын уруксаты менен ишке ашуусу керек. Актыле Гүлжигит кызы Акжол Айбашев, Коомдук Биринчи канал, Ош шаары.